Жүрөгүңүздү байлык менен, жүрөгүңүздү нур менен толтурат. يا ابن آدم تفرغ لعبادتي. Алла Таала өзү айтып атат: эй адам баласы, мага ибадат кылганга убактыңды бошот, убактыңды бошот. أملأ صدرك غنى. Сенин жүрөгүңдү мен байлык менен толтурам дейт Алла Таала. وأسد فقرك. Жакырчылыктын эшигин жаап салам дейт Алла Таала. وإلا تفعل. Эгерде сен мага ибадат кылганга убакыт бошотпосоң, угуп ал, анда сенин колуңду дүйнөгө алек кылып коем, көкүрөгүңдөн жакырчылыктын эшигин жаппай коем дейт. Ачка ойдон миллион доллар сага жетишпейт, 10 миллион доллар жетишпейт, 100 миллион доллар жетишпейт, 1 миллиард доллар жетишпейт. Ачка ойдон жашайсың, өлөсүң, ачка ойдон өлөсүң, дүйнөгө тойбой атып өлөсүң, көзүң ач бойдон, көзүң ач көз бойдон, ошол ойдон өлөсүң. Алла Таалам сенин жүрөгүңө баягы токчулукту бербейт, ачкачылыкты Алла Субханала ва Таала жаппай коет, каниет дегенди бербей коет. Ошон үчүн, туугандар, келиңиздер, мынакей Алла Таала ушундай ай берди, Курандын айын берди. Куран окуйлу, жүрөктөрдү тазалайлы. Куран окуйлу, даражаларды алайлы. Куран окуйлу, Аллага сүйкүмдүү болойлу. Куран окуйлу, Куран менен дос болойлу, Куран менен сырдашайлы. Ушунча адамдар менен сүйлөштүк, эми азыраак адамдар менен сүйлөшүп, көбүрөөк Алла менен сүйлөшөйлү. Көбүрөөк Алла менен сүйлөшкөн мааниси Куранга, зикирге, дуага көбүрөөк убакыт бөлөйлү мүмкүн.